Эң жаш депутат ким болот? Ал эми улуусу канча жашта жана ал ким? Парламенттин жаңы курамынын канчасы айым, канчасы эркек? Бул чакырылыш кандай парламент болот деп суроо салгандар да көп болуп атат. Ушул жана башка суроолорду ортого салабыз. Саламатсызбы? Парламенттик шайлоонун расмий жыйынтыгы чыгарыла элек. Ошентсе да алдын ала жыйынтык боюнча кимдер депутат болору белгилүү болуп калды. Парламентке өтчү талапкерлердин эң улуусу 66 жашта. Ал Ынтымак партиясынан чыккан Шарапаткан Мажитова, модерн стиль деп аталган курулуш компаниясынын директору. 2011-жылкы шайлоодо Ата журт партиясы менен депутат болгон. Бирок 4 айдан кийин мандатын тапшырып кеткен. Ошол кезде акыйкатчы болуп турган Турсунбек Акунду алып ыргытып, Ата журт Мажитованы акыйкатчылыкка түртүп жатат деген кептер айтылган. Акыры бул кызматка да илешпей калган. Эми кайрадан мандат алуу алдында турат. Айтмакчы, баш мыйзам боюнча Шарапаткан Мажитова эң улуу депутат катары жаңы чакырылыштын алгачкы жыйынын алып барат. Кыргыз Республикасынын Конституциясы 77-берене 2-пункт. Жогорку кеңештин биринчи жыйналышын Жогорку кеңештин жашы боюнча улуу депутат ачат. Ал эми 7-чи чакырылыштын эң кенже депутаты Орозайым Нарматова болот. Бул кызыбыз Бүтүн Кыргызстан партиясы менен келди. Ал болгону 26 жашта. Мурда Садыр Жапаровдун активдүү тарапташы, колдоочусу болгон. Кийин башка жол менен кетип, азыр бийликти сындап, оппозициялык көз караштарын социалдык тармактар аркылуу айтып келет. Көптөгөн эл, ошол миллион эл үмүт артып Садыр Жапаровду шайлады. Бирок ошолордун дагы үмүтүн текке кетирип, ошолордун үмүтүн өчүрүп, ошол элди уят кылбаңыз, Садыр Нуркожоевич. Уят болот. Сиз аппендисизби же президентсизби? Бул рет айымдар аздык кылат бул чакырылышта дегендер көп болуп атат. Бирок 18 мандат айымдарга тиет экен. Бул пайыздык өлчөм менен 27%. Азыр маалым болгондо 2 округда шайлоо жокко чыккан. Балким айым депутаттар дагы келиши мүмкүн. Азырынча 88 мандаттын 18 айымдарга, 70 эркектерге берилет. Белгилеп айта кетүүчү нерсе, 1 мандаттуу округдардан бир дагы айым жеңишке жеткен жок. Бул гендердик жагы болду. Ал эми улуттарга бөлө турган болсок, 88 болочок депутаттын басымдуусу 83-ü кыргыздар, 3 дунган, 1 өзбек, 1 тажик улутундагы депутаттарга ээ болобуз. Бул жолу орус улутундагы эл өкүлү болбойт экен. Мама! Вы теперь в телевизор посмотрите. Там же ни одного русского лица нету. Өткөн чыгарылышта учурдагы жана мурда депутат болгондор келгенин кеп кылганбыз. Ага бул ирет токтолбой эле коелу. Эми партиялар боюнча 6 партиянын 3-ü бийликчил. Муну ишенимди айта берсек болот. Алар Ата журт Кыргызстан, Ынтымак партиясы жана Ишеним. 1 мандаттуу округдардан келгендердин арасында да бийликке ыктагандар көп. Андыктан Едил Байсалов айтмакчы, кылдары дагы кыйшайбайт. Кайсы гана партиялар өтөт, ошол жерде туруктуу, президенттин саясатын колдогон көпчүлүк түзүлөт. Бизге мурункулардай 90 депутаттын колдоосу кереги жок. Бизге бир 45 50 55 менен иштейбиз. Ошолор менен катышабыз. Ошолор биздин мыйзамдарыбызды кабыл алат. Калганыңыздарга айтып коелук. Ошол жерде жер тепкилесеңер дагы биздин кылыбыз кыйшайбайт. Калган 3 партияны талдай турган болсок, Альянс партиясын оппозиция же солчулдар деп атоого болбойт. Булар менимче ортолуктар, орусча айтканда центристтер. Ыйман Нуру деле оппозициялык көз карашта эмес болсо керек. Бир гана оппозиция Бүтүн Кыргызстан болот окшойт. Эмнеге экени баарыбызга түшүнүктүү. Серепчилер бир ооздон жаңы парламент азыркы чакырылыштан айырмаланбайт. Ушундай эле болот деп атышат. Ошентсе дагы жаңы жүздөр келе жатат, үмүт бар дегендер да жок эмес. Саясат талдоочу Шайырбек Маматокторовду кепке тартып жаңы чакырылыш боюнча оюн угуп көрдүк. Шайырбек мырза, шайлоо өттү, жаңы чакырылыш келе жатат. Ага кандай баа берет элеңиз? Шайлоо өттү десек болот, чыр-чатаксыз. Албетте көп кемчиликтер менен болгон кезден шайлоо чыгса өттү. Элдеги тынчтык, коомдогу тынчтык, стабилдүүлүк албетте биз үчүн азыркы кырдаалда бир топ маанилүү жана кымбат. Бирок стабилдүүлүк кымбат деп эле туш келди жерден мыйзамды бузуп, тугуштарды сатып алып, жана каалаган адамдарды өткөзө берүү туура эмес. Бирок бул жолу айтпасак адилетсиздик болуп калат. Мурдагыдай массалык түрдө сатып алуу, административдик ресурсту одоно колдонуу деген нерселер жок болду деп айтпайын 100%. Бир топ аз жана мындай көзгө көрүнөлүк болгон жок. Албетте эпчилдер бар кыргыз саясатында, эбин тапкандар аргасын таап, кайсы бир жерде баары шайлоочуну майлады. Шайлоочу аларды шайлады. Ошондуктан сиз айтып атпайсызбы? Кимдер келди?
кимдерди шайласак, урматтуу кыргызстандыктар, ошолор келген жаңы чакырылыш, менин жеке пикирим, менин субъективдүү пикиримде биз күткөндөй прогрессивдүү, алды күчтүү боло албайт. Жашырбай эле айтыш керек, бир мандаттуу округдардан олигархтар, атүгүл ибак мөөнөт өткөн саясатчылар, аларды кээ саясий таштанды деп таатап жүрүшөт. Бир топ бийликчилер мурдакы чакырылыштарда өзүн реалдуу түрдө жакшы көрсөтө албагандар, алардын дарегин ар түрдүү мазактаган сөздөрдү айтып жүрүшөт. Мен ошондой нерселерден алыс болууга чакырат элем. Бирок өздөрү ошондой нерселерге ошондой себеп берип коюшканда, ошондуктан бул жерде шайлоочунун өзүнүн деңгээлинде айтып койбосок адилетсиздик болот. Ошентседен аң сезим менен шайлоону аң сезим менен барган адамдар бар экен. Анын жыйынтыгы преференциалдык система менен шайланган депутаттарды карап көрсөңүздөр, элдин купулуна толгон, жаш, андай эле акчалуу эмес, бир топ таза депутаттар келди. Биздин келечектеги үмүтүбүз мына ошол талапкерлер, ошол депутаттарда болуп жатат. Мурдагыдай болбой, азыр бийликчил партиялардын катарында дагы жакшы депутаттар бар. Болгону ошолор палатанын курамы толук ишке кирген кезде мобилизацияланып, бийликчил эмес партиялардын катарындагы ошондо өзүнө окшогон таза инсандар менен иштеш керек. Өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн мен бийлик тараптан келген, мен партиям тигинден мындай дебей, нормалдуу адамдар, акыл эстүү адамдар эч жака карабастан парламенттин ичинде биригиши керек. Ошондо гана бир күч оппозициялык маанайдагыдай эмес, бийликтин туура эмес кадамдарына бөгөт кое турган күч пайда болот. Эгерде андай болбосо, оппозициядан үмүттү үзөбүз. Анткени оппозициялык мандатка Альянс партиясы 7, бүтүн Кыргызстан 6, мен бул жолумда 5 мандаттуу Иман Нуру аттуу партиялар ээ болду. Баарысын демек жыйнап келсек 18 мандат. Анын ичинде аялдар бар, анын ичинде башка улуттар бар, анын ичинде ар түрдүү адамдар бар дагы бийликке болуп жаткан же боло турган адилетсиздиктерге тиш кайрай турган депутаттардын деле саны 18ден алдаганча аз. Алардын жарымын чийип салсаңыз деле ишке жарай турган бир 9-10 киши калат. 9-10 киши 70-80 кишиге каршы 90 мандаттын ичинен айтып жатам да. Кантип туруштук бере алат эле? Анда оппозиция деген сөздү унутуп деле коюш керек. Анан бир мандаттуу округдардан шайланган депутаттардын курамынын дагы бир ири кемчилиги аялдар жок. Азыркы отурган депутаттарды эң начар чакырылыш деп баа берип жатат. Жаңы келе жаткандар булардан жакшы болот деген үмүт барбы? Биз мындай нерселерден өткөнбүз. Бул нерсеге жооп берүү үчүн биз 5-чакырылышка кайрылып келишибиз керек. Эсиңиздеби, биз 5-чакырылышта кандай сөгүп, кандай гана сындап, деңгээлин ушунчалыктуу мындан начар парламент болушу мүмкүн эмес деп атап келдик. Бирок тагдырдын тамашасында 6-чакырылыш келгенден кийинчи мен кээде айтып калам, 5-чакырылыштан кечирим сурасак окшойт депчи. Себеби андан да начар парламент болушу мүмкүн эмес деген биз адашыптырбыз. 6-чакырылыш ошол нерсени толук жокко чыгарды. 6-чакырылыштай начар парламент болушу мүмкүн эмес. Бирок балким биз дагы бир ирет адашарбыз. Себеби азыркы келген депутаттардын бир мандаттуулар боюнча кабарыбыз бар, алардын деңгээли бизге белгилүү. Демек, жаңы келген адамдардын деңгээли, жаңы келген депутаттардын билим деңгээли кандай болору бизге али бери табышмак. Бирок бир нерсени айткан, преференциалдык система менен келген депутаттардан көпчүлүгүнөн шек санабай эле койсок болот. Эч кур дегенде ошол адамдар бир топ добушка ээ болгон калктын купулуна толуу оңой эмес. Чакан чөйрөнү багып, кандай акча менен болсо ал тазабы, таза эмес, ал башка маселе, ал биздин иш эмес.
кандай осудан чакан округду сатып алууга мүмкүнчүлүк. А сиз жогорку кеңешке баратсаңыз, бүткүл өлкөдөн добуш алган депутат болушуңуз керек. Сиз реалдуу республикалык масштабтагы мамлекеттик деңгээлдеги саясатчы болгуңуз келсе, сиз бүт өлкөдөн добуш алышыңыз керек. Мен ошол мыйзамды жакшыртууга кадамдар болсо, мен сунуштайт элем. Ар бир талапкер эң аз пайыз болсо дагы чакан болсо болуш керек. Бүт аймактан 0,0 канча болсо да добуш алыш керек. Себеби антпесе преференциалдык системада дагы ошол эле баягы олигархтар өзүнүн тийиштүү добушту кайра эле бир мандат сыяктуу кылып өзүнүн чөйрөсүнөн алып алат дагы кайра депутат болуп келе бериши мүмкүн. Ошондуктан алар бүт өлкөгө аракет кылуу үчүн ошентип биз саясий элитаны түптөп, ошентип селекцияны, тандоону күчөтүп, ар түрдүү ошондой бөгөттөрдү коюп атып, палатанын курамын, анын сапатын жакшыртпасак болбойт экен. Билимдүү, аябай таза, эл тааныган, элге жаккан адамдарга бул бөгөттөр маселе эмес. Алар үчүн бул болбогон нерсе. Көрдүңүздөр го, бир жаш жигит, блогер жигит ошол нерсени далилдеди. Ошол жигит бирөөгө мен ойлобойм, бир 50 адамды чогултуп чай берип, ал жигитти албетте тааныбайм. Ошол шайлоого катышкандан кийин көрүп, ушундай эме кылды да. Өлкөдө ушунчалык белгилүү блогер жаш жигит экен. Элдер ошону жакшы көрүп, ошого добуш беришти. Мурда ырчы чорчуга деле бере беришип, ар түрдүү ошентип, бирок бүгүнкү күндө бир аз саясий сезим көтөрүлүп, коомдогу көйгөйлүү маселелерди чагылдырган, ошолор жөнүндө сүйлөгөн, жазган, ошолорду көрсөткөн адамдарга өзүнүн добушун ыйгара баштады. Бул жакшы нерсе. Бул чакырылыш баягыдай эле президенттин чөнтөк парламенти болот деген кептер айтылып жатат. Бул сөздөрдүн жөнү барбы? Албетте. Бул реалдуу нерсе. Анткени мына маанилүү нерсени айтышыбыз керек. Бүгүнкү депутат баягы бир саясатчы айткандай никто. Себеп сиз толук ыйгарым укуктардан ажыраган эле бир тойдогу генерал сыяктуу болуп калдыңыз. Урматтуу депутаттар, силер азыр премьер-министр эмес, айыл өкмөттү да жумуштан кетире албайсыңар. Ал деген сөз эмне үчүн андайга келип чыкты? Себеби конституциялык реформа болуп атканда бир 3-4 эле депутат чырылдап, башка бийлик бутактарын жылаңачтап салдыңар. Бүт баары президенттин колуна өтүп калды. Бул деген жакшы нерсеге алып келбейт. Деп 3-4 калган ошол эле депутаттар унчукпай отурушкан. Президент бүгүнкү күндө аткаруу бийлигин толук көзөмөлдөйт. Алар дайындайт. Алар бири-бирин дайындап атып барып, айыл өкмөткө чейин жетип калды. Жогорку кеңештин, жергиликтүү кеңештин депутаттары бүгүн эч ким эмес, ыйгарым укуктары жок. Канчалык алтын баштуу, жүрөгү күйгөн депутат болгон кезде деле сиз сүйлөп трибунадан кыйкырган бойдон кала бересиз. Анын жыйынтыгын сизди бирөө угуп да койбойт. Эми эфир үчүн, телеканалдарда элдердин кулагы үчүн, көзү үчүн сонун болуп көрүнүшү мүмкүн. Бирок жыйынтыгында реалдуу эч нерсе өзгөртө албайсыз. Баары президенттин колунда. Бул жакшы нерсе эмес. Мен жалаң эле, жалгыз эле президент Садыр Жапаров жөнүндө айтып аткан жокмун. Мен институционалдык түрдө президенттик институт бүгүн Жапаров президент, Садыр Нуркожоевичтен кийин башка президент келеринде эске алыш керек да, ал түбөлүк президент эмес да. Ал адамдар кандай колдонот мынчалык эбегейсиз ыйгарым укуктарды? Анчалык өзүңүзгө укуктарды үйө берсеңиз, анын аркасында жоопкерчилик деген нерсе бар да. Эгерде экономикалык кризис болсо, өлкөдө элдин жашоосу кескин начарлап, аз деле начар, мындан начар дагы кандай болуш керек? Ошол нерселерди оңой албаса, сиз премьер-министрди аткаруу бийлигин кетирүү үчүн депутат катары силерден талап кылышыңыз керек да. Алар мелтиреп, баягы легендарлуу Жантөре Сатыбаловго окшоп келип, шыпты тиктеп отуруп, мыйыгынан күлүп кетип калат. Сиз эчтеке кыла албайсыз. Кээ бир акыл эстүү, аң сезимдүү адамдардын шайлоого барбаган себептеринин бири да ошол. Бир аз мыйзамдарды карап, ошончо акча коротуп, миллиондогон акчаларды коротуп,
ал жерде бирдемени суутуп койгондой баары ал жака неге чуркайт, мен түшүнбөйм. Себеби алар мурдакыдай деп элестетип атат көп депутаттар. Бүгүнкү депутаттардын андай укуктары жок. Ошондуктан азыркы парламент, эгерде чындап парламент катары тарыхта элдердин эсинде калгысы келсе, өзүнө эмес, аткаруу бийлигине ыйгарым укуктарды кайтаруу керек. Бүгүнкү күндө реалдуу түрдө өзүнүн бийлигин сактап калган президент жана журналисттер эле болуп калды. Калган бутактар толук бойдон кулады жана алардын аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, айрыкча сот, көз карандысыз деген ат эле бар, баары президенттин алдында болуп калды. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.